Саламатсыңарбы? Менин атым Айжан. Мен Москвага 2009-жылы келгем. 2009-жылдан бери Москвада. Конечно, барып келип, непрерывно эмес, барып келип иштейм. Мен 2010-жылы келип, жаңы келген убакта молочный заводдо иштегем. Азыр мен ушул тапта рынокто иштейм. Уже көп болду. Бир аз эле иштегем. Азыр рынокто биз неофициально иштейбиз. То есть частный предприниматель деп коет. Частный да кийим сатам ушул жерде. Көптөн бери иштеп калдым. Ал жерде бизде трудовой договор берилбейт. Мен азыр иштеген жумушумду көргөзөм. Мен рынокто иштейм. Бул жерде вьетнамецтер менен иштейм. Мынакей мелкооптовый рыноктамын. Бул жерде кийим сатабыз. Оптумга кыргыздар көп. Экинчи этаж жумушум торговый центрде иштейм. Жылуу жумшак. 3 этаж здание. Экинчи этажда полный кыргыздар иштешет бул жерде. Основная работа жумушубуз саат 4-төн башталат. Азыр мен үзүтүп. Бул жерде болсо мен иштеген жерим. Мынакей жумушубуз саат 5-тен башталат. 5-тен баштап жумушка келебиз. Саат 5 эртеден саат 4-тө жумушубуз бүтөт. Бул жерде көп ар түрдүү улуттан адамдары иштешет. Кыргыздар да көп жанында. Мисалы келтирсек, бул Нурай. Кыргызстан Ош областынан болот. Жалап аттансыңбы? Биякта Украина. Бул жерде да Украина. Жумушубузда эми сатуу, кантип эле продавецпиз. Жумушубузда менин жеке жумушумда жаман деп айтууга мүмкүн эмес. Единственный график работы тяжелый мынакей. Болгон оорчулугубуз ушунда. Торговый центр жөнүндө айта турсак, экинчи этажда бүтүндөй кыргыздар иштешет. Кыргыздын самопашыбын сатышат. Чоң оборотто, чоң өлчөмдө жакшы иштерин жакшы иштешет. Чоң объем менен иштешет. Продавецтер да бар. Бул жерде көпчүлүгүн Кыргызстандын жарандары, эркек кишилер аз, эркек балдарды жок десе да болот. Ал эми кыздар болсо аябай көп. Ошол бул менин жумушум. Дагы эмки видеомдо сыртынан көргөзгөнгө аракет кылам. Москвада мигрант катары, конечно, это нехорошо, это кээ бир оорчулуктар бар, бирок айта кетсем, багы аябай оор деп айтууга мүмкүн эмес. К этой жизни тоже привыкаешь. Жеңилдиктер деле бар, оорчулуктар эми. Конечно, орустардын көп эле, населениянын көп эле мигранттар деген сөзгө көп деле жакшы карашпайт. Все они недолюбливают. Это, конечно, в любое время, любой день ощущается за спиной. Но тем не менее, адам как себя поведет в любой жерде. Өзүңдү туура алып жүрсөң, орустардын деле көз караштары жакшы эле. Особенно мо таможенный союздан кийин милиционерлер деле көп. Биз кандай бир биз препятствие эле мынтип эле препятствие кыла бербейт. Көп нерсе документ деле проверка көп болбойт. Таможенный союзга чейин же таможенный союздан кийинки болгон өзгөрүүлөрдөн эми бир топ эле жеңилдиктер бар. Разрешение на работу же патент кымбат болчу, аябай эле. Ошол патент расчениянын негизинде милициялар жактан көп мындай проблемалар болчу да, көп жерден. Азыр документти жок болуп, анан мисалы көп жумуштарга. Бирок ал жерден да бир маселе бар. Мындай мисалы магазиндерде иштегенде прямой работодатель менен жумушка кирчү. Азыр болсо жалаң компаниялар болуп, через компанию. Через компанию көп айлык акчанын көп бөлүгүн ошо компаниялар алып коет экен. Ошол жактан болуп, анан ошондой эле бир менин оюм боюнча көп бир проблема болот. Андан тышкары таможняга киргенден бери медицина жагынан эч кандай өзгөрүүлөр жок. Биз частный клиникага көрүнөбүз. Кыргыздардын клиникалары көп ачылган. Ал жерде любой специалист бар. Мисалы, от стоматолога вплоть до хирурга. Ошол жака көрүнөбүз. Госучреждения, поликлиникалар баары деле карабайт. Анткени страховой полис бизде жок. Биз страховой полиса биз каралбайт поликлиникада. ДМС берилет. Ал ДМС деген эмненин негизинде? Скорый помощь же болбосо бир ошол скорый помощь чакырганга эле колдонулат да, ошол жерге жарайт, ошол жерге керектүү. Анан мен бир башка мигранттарга эмне айта кетет элем? Эң негизи документтериңер туура алып жүргүлө. Көчөдө жүргөндө айта турганым, чувствуй себя как дома, ну не забывай, что ты в гостях дейт го. Ошондой эле бияктын элдин, Россиянын
обычайларына культураларын сыйлап ошолордой алып жүрсө өзлөрүн туура алып жүрсө анан хотя бы кээ бирлер бар кыргыздар орус тилин вообще өздөштүрө албагандар таптакыр ошолор деле иштейт эми ошолор деле кандай иштейт ошону кичине бир первоначальный база болсо деле жакшы болмок деп ойлойм да ушул бир эмеси анан эң биринчи документти эч качан дайыма документ туура алып жүрсөң анан ошондо жеңилдиктер көп болот да эч кандай эме причинасы жок эч нерсе андан тышкары азыркы убакта мисалы көптөр эми баягы Кыргызстанда жашагандай жашашат эч кандай эме кылбай эми той андай мындай көп майрамдарды да кантип өткөрүшөт эми ошондо деле бүт ограничение менен болсо акчаны таап чогултуп иштеп бир максат менен келгенбиз ошол максаттарды ишке ашырса болот да эгерде ошону туура колдонсо